Саламатсызбы, урматтуу көрөрмөн. Эфирде Азаттык радиосунун Каректи Евразия телепрограммасынын кезектеги чыгарылышы. Бул программада биз Евразия аймагында жана коңшу мамлекеттерде болгон олуттуу жана кызыктуу окуялары жөнүндө баяндайбыз. Анда эмесе программабыздын биринчи бөлүгүндө. Казакстанда чакан үйлөрдө жашоого тыюу салуу сунушталууда. Тажикстан Ирактан ондогон балдарын алып келген жатат. Москва шаарынын бюджетине мигранттар кошкон салым чоң экен. Тажикстандык журналисттер өз жанын куюуга эмне себеп экендигин сурамжылады. Урматтуу көрөрмөн, ушул ай башында Казакстандын борбору Астанада чакан үйдөн чыккан өрт 5 кыздын өмүрүн алгандан кийин Казакстандын бийлиги суусу, жарыгы жок жана меш менен жылытылган үйлөрдө жашоого тыюу салган жатат. Казак өкмөтү тиешелүү мыйзамдарга ушундай өзгөртүү киргизүү долбоорун даярдап жатат. Албетте, андай турак жайларда жашаган эл кайда жайгаштырылары али белгисиз. Анткени Казакстанда деле социалдык үйлөр жок жана жакын арада курулары белгисиз. О том, чтобы запретить времянки в Астане, задумались. Чакан үйлөрдө жашоого тыюу салуу демилгеси жалпы Казакстанды бейпайга салган өрттөн кийин көтөрүлдү. Беш бир тууган кыздын өмүрүн алган трагедиядан кийин күтүүсүз кырдаалдар комитетинин төрагасынын орунбасары иштен алынып, төрагасына жана ички иштер министринин орунбасарына сөгүш берилди. Бирок күтүүсүз кырдаалдар комитетиндеги адистер башкы көйгөй өрт коопсуздугунун эрежелерин көзгө илбей коюуда эле эмес деп жатышат. Проверка прошедшая показала, да. Ооба, көйүлөр убактылуу гана жашоого ылайыкташканын текшерүү көрсөттү. Аларда жашоого болбойт. Анткен менен үйлөрдүн кожоюндары жатакана сыяктуу чакан үйлөрдү куруп туруп, башка бирөөлөргө жашоо үчүн ижарага берерин баарыбыз жакшы түшүнөбүз. Аларда жашоо мүмкүн эмес. Андай үйлөр санитардык жана өрткө каршы талаптарга жооп бербейт. Ички иштер министрлиги өмүргө коркунуч келтирген жана жалпы эле коопсуздукту камсыз кылуу үчүн андай үйлөрдө жашоого тыюу салуу керек деген көз карашта. Бирок тургундарды дароо көчүрчү жай жок болгондон кийин жолун издөөнү сунуштоодо. Биз курулуш талаптарын катуулаткан жоолорду тиешелүү мыйзамдарга киргизип, тиешелүү органдардын аны кыйшаюусуз аткаруусун сунуштап жатабыз. Көмүр же газ менен жылытылган жеке үйлөрдө сөзсүз түрдө өрт тууралуу маалымат берген жабдуулар орнотулушун талап кылып атабыз. Мындай өзгөртүүлөргө чейин өрт өчүргүчтөр менен куткаруучулар ар бир үйдү кыдырып, өрт коопсуздугун текшерип атышат. Бирок жеке менчик үй ээлери аларды киргизбей койгон учурлар жок эмес. Адистер деле үйдү текшергенден кийин коркунучтуу чараларды жоюу керек деген эскертүү бергенден башка чара көрүүгө укугу жок. На протяжении многих лет люди снимают и дачные участки. Көп жылдардан бери адамдар совет мезгилинде курулган дачаларды ижарага алып жашап жатышат. Алар жайында эле эс алууга ылайыкташкандан кийин меш орнотуп, ар кандай ыкма менен жылытып жатышат. Аларга кышында барып меш жакпагыла же андай үйдө жашаганга болбойт деп ким айтылат? Аларды кайда көчүрөбүз? Куда деть этих жильцов? Их надо же переселить куда-то. Куда их переселить? Астанадагы кыргашадан кийин көп балалуу энелер бийликке маселе коюп, ошондой чакан үйлөрдө жашоого мажбур экендиктерин, башка турак жайга каражаты жетпесин айтышты. Балдарга берилчү жөлөк пул жарытпасын, мамлекеттен социалдык турак жай алуу мүмкүн эместигин ачыкта билдиришти. Өкмөт абалды салмактоочу жумушчу топ түздү. Ар кандай багыттар боюнча түрдүү сунуштар түштү. Азыр алардын баары бааланып эсептелинип жатат. Анын ичинде даректүү социалдык жардам берүү, жөлөк пулдун көлөмүн кайра кароо, чарк чама жете турган үйлөрдү көбөйтүү маселеси да бар. Эсептер даярдалып, анализденгенден кийин жумушчу топтун кароосуна берилет. Министр Абылкасымованын билдирүүсү боюнча азыр борбордук жана жергиликтүү мамлекеттик бийлик органдары өлкөдө көп балалуу үй бүлөлөрдүн санын жана алар кандай жардамга муктаж экендигин аныктоо үчүн маалымат жыйнап жатат. Абал толук талдангандан кийин гана өкмөт чара көрөт деп күтүлүүдө. Ирактын өкмөтү Тажикстандык 75 баланы алып кетүүгө уруксат берди. Бул тууралуу Тажикстандын тышкы иштер министри Сироджиддин Мухриддин билдирди. Анын айтымында тажик дипломаттары Ирактын бийлиги менен узакка созулган сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, акырында ар бир бала үчүн төлөнө турган 2500 доллар айыппулдун көлөмүн 400 долларга чейин түшүрүүгө макулдашкан.
Тажик тышкы иштер министрлиги 75 бала үчүн төлөнчү каражатты тапты. Азыр балдарды чыгарып кетүү үчүн Ирак сотунун чечими жана ал жерде түрмөдө жаткан ата-энелердин уруксатын алуу маселеси чечилип жатат. Тажикстандын тышкы иштер министрлигинин маалыматы боюнча ушул тапта Ирактын түрмөлөрүндө 43 аял жана 92 бала бар. Тажик бийлиги алар Ирак менен Сирияга өз эрки менен барышкан эмес, аларды Ислам мамлекети уюмунун катарында согушуу үчүн азгырылып барган күйөөлөрү мажбурлап алып кеткен деп эсептеп жатат. Ошон үчүн жолунан адашкан аялдар менен бейгүнөө балдарды өз мекенине кайтаруу аракетин көрүүдө. Орусиянын борбор шаары Москва өткөн жылы мигранттардын эсебинен 50 миллион доллардан ашык каражат таптыр. Бул тууралуу Москванын мэри Сергей Собянин Сочиде өткөн инвестициялык форумда билдирди. Анын айтымында мындай каражат мигранттарга патент сатуудан эле жыйналган экен. Сергей Собянин маалыматы боюнча Москва келгендерден эбегейсиз пайда табат. Мигранттын иштөөсүнө уруксат берген патент киргизилгенден бери кирешенин көлөмү 800 миллиондон 17 миллиард рубльга чейин өскөн. Аны менен бирге борбордо миграциялык кырдаал жөнгө салынып, мигранттар арасында кылмыштуулуктун саны кескин кыскарган. Расмий маалымат боюнча өткөн жылы Москвада 320 миң эмгек мигранты иштеген. Аларга документ берүүдөн алынган каражаттын көлөмү 11,5 миң рубльды түзөт. Ал эми бир айлык патент акысы 4,5 миң рубль болчу. Быйыл анын көлөмү 5 миң рубльга көтөрүлдү. Жалпысынан 2015 жылдан бери Москванын бюджетине мигранттардан түшкөн каражаттын көлөмү 55%ге өскөн. Тажикстанда өзүн-өзү кол салган адамдардын саны эсепке алынбайт. Аны менен бул көйгөй коомдон жашырылат. Бул тууралуу журналисттик иликтөөлөр борборунун өкүлдөрү билдирип, көрүнүштү аныктоо үчүн өздөрү сурамжылоо жүргүзүштү. Ал тууралуу Настоящее время телеканалынын Тажикстандагы журналисти Анушер Вон Арипов баян даярдады. Журналисттер бийлик өткөн 2018 жылы 236 аял өз жанын өзү кыйды деген маалыматты гана берди деп жатышат. Андан башка маалымат жок. Канча эркек жашоодон кечип, канчасына үй бүлөлүк чатак себеп болгону, каза болгондордун жашы, билими жана эмне үчүн ушундай каламга барганы тууралуу маалымат белгисиз. Соцопрос, который журналисты провели среди 2,5 Журналисттер 2,5 миң адамды сурамжылоого алышкан, бирок ал так маалымат бербейт деп жатышат. Немного прольет свет на существующую проблему. Ну, местных органов власти, конечно, хотят скрывать эту тему. Жергиликтүү бийлик мындай маалыматты жашыргысы келет. Алар мындай көйгөйдүн башкы себебин үй бүлөдөгү чатактан же ата-энелер менен балдардын мамилесинен издешет. Бирок сурамжылоо негизги себепке дейлик миграция жана менталитет экендигин көрсөттү. Основная причина это нищета, это миграция, это менталитет. С одной стороны, родственники не хотят, чтобы во весь мир. Өзүн өзү өлтүргөндөрдүн туугандары мындай маалыматтын бүт Тажикстанга жайылышын каалабайт. Мамлекеттик органдар да статистиканы азайтып, жалпы Тажикстан боюнча маалымат беришпейт. Ошон үчүн бул окуяларды чагылдыруу кыйын. Сурамжылоонун маалыматы боюнча 17 райондо суралгандардын 83% аялдар арасында өзүн өзү кол салуу кеңири жайылган деп эсептейт. Суралгандардын 44% жашоодон кечкендердин курагы 18 жаштан жогору деп жооп беришсе, 27,8% 17 жаштагылар дешкен. 13,4% 16 жашта жанын кыйышат деп билдиришкен. Жооп бергендердин 1/3 өз жанын кыйууга сабатсыздык менен жардылык себеп десе, 1/3 үй бүлөдөгү зомбулук, туугандардын басмырлоосу дешкен. 1/3 кыздарды күйөөгө эрте жана зордоп берүү дешкен. Мы спросили у своих респондентов, что является причиной суицида. Биз сураган респонденттердин 15% суициддин себеби эрте үйлөнүү десе, 13,6% зордоп үйлөндүрүү деп жооп беришти. 15% указали, что насильственный брак является причинами суицида. Журналисттер өз жанын кыюу менен күрөшүүгө болот жана ал зарыл, бирок аны ар тараптуу жүргүзүү керек деп жатышат. Ал үчүн бийлик болгон маалыматты коомдон жашырбашы керек. Кыздарга эркектер менен бирдей билим алууга уруксат берип, иштөөгө жана күйөөсүнүн көзүн карап отурбоого көмөк берүү зарыл. Акыркы кезде Тажикстанда күйөөсү менен ажырашкан аялдар арасында өзүн жана балдарын өлтүрүү көбөйүп кетти. Андан тышкары миграцияга кеткен күйөөсү акча салбаган аялдар жашоодон кечкен учур көп.
Правоохранительные органы должны. Турандылоодон кийин коомдо тартип коргоо органдары эрте жана зордоп үйлөндүрүү менен күрөшүп, ага баргандарды да катуу жазалоосу керек деген талаптар айтылып жатат. Анткени менен тажикстандыктардын 40% кыз күйөөнү өзү тандабай, ата-энеси же туугандары тандап бериши керек деген пикирде экендигин көрсөттү. Азаттык социалдык тармактарда. Фейсбукта Кыргыз Азаттык үналгысы, Твиттерде Азаттык радиосу, ВКонтакте жана Инстаграмда Азаттык кейжи, Одноклассникте Азаттык, Ютуб каналыбыз Азаттык медиа. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алакаңызда. Азаттык радиосунун урматтуу көрөрманы, сиз Каректи Евразия телепрограммасынын кезектеги чыгарылышын көрүп жатасыз. Анда программабыздын экинчи бөлүгүндө. Тажикстанда милиционерлерге көркөм адабият китептерин окууга буйрук берилди. Испанияда буга чейин эркектер гана кесип кылган ветчина колбасасын кесүү өнөрүн аялдар да үйрөнө баштады. Данияда таштанды иштеткен завод элдин саламаттыгын чыңдоо үчүн колдонулуп жатат. Пакистанда жүк ташуучу машинага сүрөт тартуу улуттук символго айланса, Орусияда атты машинага кошо башташты. Урматтуу көрөрман, мындан ары Тажикстандын милиционерлери дайыма китеп окууга милдеттүү. Ал үчүн ар бир ички иштер бөлүмүндө китепкана ачылууда. Милиционерлер кесипке байланыштуу китептерди гана окубастан, көркөм чыгармаларды да окууга милдеттүү. Алар кандай китептерди окуп, андан кандай акыл насаат жана билим алганы тууралуу отчет да берип турушат экен. Бул тууралуу өткөн жумада Тажикстандын ички иштер министри Рамазон Рахимзода билдирди. Ал милиционерлер андан тышкары чет тилдерин үйрөнүүгө да милдеттүү экендигин кошумчалады. Ага эмне себеп болду? Настоящее время телеканалынын кабарчысы Анушервон Арипов суроого жооп издеди. Бардык ички иштер бөлүмдөрүндө китепкана али түзүлө элек. Ал эми түзүлгөн бөлүмдөрдө жетекчилеринен баштап катардагы кызматкерлерге чейин сөзсүз окуй башташты. Китепканачылар ар бир кызматкерди окуган китебинин аталышын каттап, ага канча убакыт коротконун да тизмелеп жатышат. Кызматкерлер гезиттерди барактап, ишине арналган китептерди гана окубай, президент жазган китептерден баштап классикалык чыгармаларга чейин окууга милдеттүү. Там есть карточки специальные, поэтому ал жакта атайын баракчалар бар. Ошон үчүн ар бир жетекчиден канча кызматкер китепканага барды деп суралат. Биздин жана китепканачылардын ар бир кыймылы көзөмөлдөнөт. В том числе библиотека тоже контролируется. Көрсөтмө боюнча китепканага иштен бош мезгилде баруу керек. Бир китепканачынын айтымында эгер кандайдыр бир күтүүсүз окуя болбосо, китепти нөөмөттө тургандар алып окуп, окууга зарыл убакытты толтуруп жатышат. Бирок китеп окууга канча убакыт сарптоо керектиги тактала элек. Кызматкерлердин дүйнө таанымы кандай өзгөрүлгөнү 3 айда бир жолу атайын сынак менен текшерилет. Ежемесячно берут отчеты. Ар бир кызматкер айына бир жолу кайсыл авторлордун, кайсыл басмалардын кандай чыгармаларын окуганы тууралуу отчет берет. Андан тышкары кайсы бир тармактар боюнча электрондук сынактардан өтүшөт. Кызмат орду же наам берилерден мурун ар бир кызматкер сөзсүз түрдө сынактан өтүүгө милдеттүү. Получить звание или передвижение по должности. Китепканага баруудан мурун милиционерлер орус жана англис тилдерин да үйрөнүүгө милдеттүү. Бул өлкөгө келген чет элдик туристтер менен сүйлөшүүсү үчүн зарыл. Тажик тилин жакшы билбегендер үчүн да атайын курстар бар. Ички иштер министрлигинде буга чейин да ушундай жаңы эрежелерди киргизүү көнүмүш көрүнүшкө айланган. Өткөн жылы курсактуу милиционерлерге спорт менен машыгып, арыктоо буйругу берилген. Арыктай албаган айрым милиционерлер кызматынан да кол жуушкан. Андан тышкары кызматкерлер арасында өзүнүн иштеген бөлүмү же башкармалыгы тууралуу мыкты ыр же макала жазуу боюнча конкурстар өткөрүлгөн. Министрлик туруктуу өткөргөн маданий жана спорттук иш-чаралардын саны жылына канчага жетээрин саноо да кыйын. Очень много, всех не перечислить. Кыргызстанда да колдонулса жакшы тажрыйба болчудай. Эми Испанияга келели. Испанияда кылымдар бою эркектер гана ээлеп келген картадора же эт кесүү кесибин акырындап аялдар да аркалай башташты. Көрсө испандардын хамонун кагаздай кылып жука кесүүгө аялдардын кылдаттыгы менен назиктиги жардам берет экен. Азыркы баян мына ошол кесип жөнүндө болмокчу.
Испанияда хамонды кесу атақтан жана көп маяна бере турган жакшы иш. Жалан эркектер эле алган хамон кесу дүйнөсүнө азыр аялдар да аралаша башташты. Айлыгы 3000 евро же 3400 долларга жеткен эң мыкты кесипкөй эткескичтер Кытай сыяктуу кардары көп өлкөлөрдөгү мыкты ресторандарда, үйлөнүү өлпөттөрүндө же укмуштуудай ири иш чараларда иштешет. Бирок алардын арасында аялдардын саны саналуу. Ал эми хамон кесу боюнча конкурска аялдардын катышуусу өзүнчө эле тарыхый окуя болууда. Мен конкурстарга катыша баштаганда өзүнчө эле укмуштуу окуя болду. Анткени аялдар испан ветчинасын кесишчү эмес. Бул иште аялдар эт дүкөндөрдөн же супермаркеттерден атайылап жасалган жерлерде гана жасашчу. 31 жаштагы Пури Гарабаева биринчи картадора болуп, өткөн демалыш күндөрү Хабугон түштүгүндө өткөн хамон кесүү боюнча испан чемпионатынын финалына чыкты. Ал жеңишке жеткен жок, бирок биз да ошол жакка жете алабыз деген аялдар үчүн зор шык мааниге ээ болду. Кардарлар аябай көп болду. Алар мага телефон чала башташты. Анан мен бул ишке аялдарды тартуу керек деген ойго келдим. Жалаң аялдар менен иштеген кандай сонун? Анын үстүнө кардарларга аялдар жагымдуу эмеспи? Анткени аларга аялдардын кыймыл аракети жакчу. Аялдар ишине кылдат мамиле жасап, өзүнүн мээримин да салат эмеспи? Испанияда ветчинаны кесүү өзгөчө искусство. Анын кесиндиси ушунчалык жука күн көрүнгөндөй болуп кесилиши керек. Голливуддун атактуу актерлору Роберт Де Ниро, Аль Пачино, Римдин папасы Иоанн Павел II, Испаниянын падышасы жана АКШ'ын мурдагы президенти Барак Обамага ветчина кесип берип жүргөн белгилүү картадор Флоренсио Санхидриандын айтымында чевер кескич болуш үчүн өзгөчө эмоция жаратып, процесстин өзүн бүтүндөй гармонияга айландыруу керек. Ал ушундай чеберчилик үчүн бир жолу эле кескен үчүн 4000 доллар, кээде андан да көп акча алган учурлары болгон. Ошон үчүн Ракель Акоста биз рок жылдыздарга окшоп кетебиз. Ар бирибиздин өзгөчө репутациябыз бар деп тамашалап калат. 27 жаштагы Ракель, 31 жаштагы Гарабай экөө жалаң эркектер ээлеген бул иште пионер болушту. Ал ишин Саламанка шаарындагы хамон саткан бир дүкөндө баштаган. Ал кезде хамон кесүү боюнча конкурска катышкан бир дагы аялды билчү эмес. Ракель өз чеберчилиги менен Берлин, Париж, Марсель жана Лондондо болуп, аялдарда ветчина кесүүгө жарамдуу экендигин көрсөтүп келатат. Бирок аялдардын саны дагы эле аз. Барселонадагы эксперт Мануэль Прадас ошондуктан аялдар бул дүйнөгө аралашуу үчүн жан үрөп иштөөгө мажбур дейт. Мен бул ишке аялдын мээрими кошулса жакшы салым кошоруна ишендим. Бул жагынан мага кесиптешим Ракель Акоста жакшы үлгү болду. Ал чын эле менин колумдан да келе тургандыгын көрүүгө дем берди. Испандык эркектер Кыргызстандын базарларында эт соодалаган аялдарды көрсө, эт кескичтер командасына чакырар беле деген ой жаралат. Бирок этти устуканга бөлүп жилик деген жагынан жигиттерди алдыга чыгарбаган кыргыз аялдары бар экени да сыймыктуу. Чоң шаарлардан чыккан тонлаган таштандыны кантип жоготуу керек? Азыр дүйнөдөгү көп өлкөлөрдө бул маселе баш оору жараткан көйгөй болууда. Азыркы видео баян бул көйгөйдү чечүүнүн өзгөчө жолун тапкандар жөнүндө болмокчу. Даниянын борбору Копенгаген шаарындагы таштанды иштетүүчү завод таштандыдан пайда табуунун сонун жолун далилдеп, тескерисинче элдин ден соолугун чыңдоо үчүн иштетип жатыптыр. Анда азыр ошого назар салалы. Бул Копенхилл деген спорт аянты таштанды иштетүүчү заводдун чатырында курулган. Заводдо шаардагы 600 000 тургундун жана 68 000 компаниянын таштандысы кайра иштетилет. Завод таштандыны иштетип электр энергиясы менен жылуулукту өндүрөт. Бирок завод айлана чөйрөгө зыянын тийгизбейт. Акыркы инновациялык системадагы чыпкалар таштанды пайда кылган зыян заттарды чыпкалап, зыяндуулугун 99%, азоттун оксидин 90% кыскартууга шарт түзгөн. Ал эми архитектор Бьярке Ингельс ойлоп тапкан ыкма Копенгагенди көмүртексиз шаарга айландыруудагы өтө маанилүү кадам болду. Аны менен 2025 жылы Копенгаген абага 1 грамм көмүртек чыкпаган дүйнөдөгү алгачкы шаар болот деп болжолдонууда. Ал эми заводдун чатырында таштандыдан чыккан материалдан жасалган лыжа трассасынын тоосу жок даниялыктардын саламаттыгын чыңдоо үчүн жасалды. Чатырдан ылдый лыжа менен зуулдачу трассанын бийиктиги 85 метр. Ал жер невепласт деп аталган материал менен жабылган.
Бул жерге биринчи жолу келгендердин бардыгы жылга аякта кар жоктугуна таң калышат. Ачык жашыл түстөгү бул материал кургак. Анын үстү менен 1-2 жолу лыжа тепкенден кийин адамдын мээси тез эле көнүп, кадимки кар жылга аяктан лыжа тепкенде эле сезимге ээ болот. Ал эми тоодо лыжа тээп көнгөн Пелле Хансен тоодогу курортторго барып убакытты кетирбегенине сүйүнүп жатат. Шаардын чок ортосунда өзүң сүйгөн иш менен алектенүү кандай фантастика. Лыжа трассасына жетүү үчүн 10 сааттап убакытты коротпойсуң, 10 мүнөт эле жетип барып машыгасың. Шаардагы таштанды иштеткен завод эл арасында жашыл электр станциясы деген атка конгон. Ал 2017 жылы ишке киргизилген. Лыжа трассасынан тышкары азыр анын дубалында аскага чыгуу үчүн машыгуучу жай курулду. Бак таракка чулганган оюн зоок борбору ушул жазда ачылганы жатат. Ал эми даниялыктарды шыктандырган лыжа трассасы жай кышка карабай жылы бою иштейт. Микеланджело же Леонардо да Винчиби. Журналисттер аны менен акыл жаатында таймашуу же жеңүү үчүн амал ойлоп табуу кыйын болот деп жаза башташты. Сизде ким ал ким болду экен деп саамга ойлоно калдыңызбы, урматтуу көрөрман? Анда ким экендигин кийинки видео баяндан билели. Ал кыз атай эле, бирок ал киши эмес, дүйнөдөгү эң мыкты робот сүрөтчү болот. Ова, инженерлер аны толук жазап өткөндөн кийин ошондой болот деп жатышат. Азырынча биз анын Улуу Британиянын Корнуэлл деген жеринде кантип жазалып жаткандыгын гана көрө алабыз. Иш аяктаганда Аида жөн эле робот сүрөтчү болбойт. Ал көзүндө орнотулган камералар аркылуу сүйлөп жаткан адамды таанып, анын кыймыл аракетин дал өзүндөй кылып туурай алат. Робот кыздын толкубою деле ушул лабораторияда жазалып жатат. Бирок анын денесинин эң маанилүү жана өзгөчө бөлүгү баш болмокчу. Себеби инженерлер роботтун жүзү адамдын бетинен айырмаланбай тургандай кылып жасап жатышат. Адамдын жүзүндөгү 40 булчуң ар кандай эмоцияларды билдирүү үчүн иштейт. Бир жылмаюуга эле 12 булчуң жооптуу. Аида биздин мыкты роботубуз болот. Ал кадимки адамга аябай окшош. Ошон үчүн бардык механизмдердин көлөмүн бир аз кичирейтүүгө мажбур болдук. Аларды жасоо оңой болгон жок. Аиданын бети даяр болду. Адистер азыр анын каш кирпигин жазалгалап жатышат. Бир гана маселе ал көргөнүн эле тарталабы же оюнан чыгарып да бир нерсе тарталабы деген суроо турат. Ага роботту жасап жаткан компаниянын башчысы дагы жооп таба элек. Роботтор оюнан чыгарып тарталабы? Азыр жасалма интеллект боюнча аябай көп иш жасалып жатат. Бирок дагы эле эмнеге жөндөмдүү болот деген суроо бар. Биз көп нерседен үмүт кылып жатабыз. Чоң келечек күтүп турат деген ойдобуз. Бирок көрө жатарбыз. Аиданын чыгармачыл талантын сыноочу мезгилге аз калды. Анын чыгармачылыгынын алгачкы көргөзмөсү май айында Оксфордто өтөт. Андан кийин айрым чыгармалары Лондондун көрүүчүлөрүнө ноябрь айында тартууланат. Кыштын күнү кар бурганактаган Орусиянын айрым жолдорунда автомобиль жүрө албай калары көпчүлүккө белгилүү. Айрыкча машина жүрө албай калганда тоолуу аймактардын тургундары атка күнөтүшөт. Так мына ошондой кар күрткөдө ишке жетүүнү оңойлотуу үчүн орусиялык бир мугалим ат машинаны ойлоп тааптыр. Кызык болсо, анда кийинки тасмага назар салыңыз. Ат машинанын Орусиядагы Татарстан Республикасынын айылдык мугалими Иван Мельников ойлоп тааптыр. Анын кайталангыс ат машинасы эски Москвичтин кузовуна кошулган Ночка аттуу бээси менен жүрөт. Ат машинанын рулу жана ылдамдыкты көтөрүүчү жабдуусу жок. Анткени кыймылдаткыч аты чөп гана жейт. Ылдамдыгын күчөтүш үчүн арышын гана кенен таштайт. Мен Казан шаарынан Екатеринанын ат кошулган каретасын көрдүм. Анын каретасынын үстү жабылып, вал орнотулган экен. Мен дагы автомобилге ошондой вал орнотоюн деген ойго келдим. Кошунамда Москвич деген эски машинасын сатып алдым. Кыймылдаткычын чыгарып, ордуна вал орноттук. Анан мына ушундай ат машина пайда болду. Мен муну ишке жетүү үчүн гана жасадым. Ат машина жеңил болушу үчүн Мельников ичиндеги отургучтарын жана башка шаймандарынын баарын чыгарып салган. Бул жерде дөңгөлөк жок. Ошон үчүн чылбырды колдоном. Аны бул тешик аркылуу өткөрүп, жылыткыч турган жерге орноттум. Бул тарабы солго бурууга, бул тарабы оңго бурууга колдонулат. Ошентип чылбырды дөңгөлөк менен чиркештирип койдум. Азырынча Мельниковтун ат машинеси ээн жолдо жүрүп атат. Бара-бара дагы бир нече ыкманы кошуп, жакшыртайын деген ою бар.
хочу установить эту печку буржуйку, багажник. Жүк салган жакка жылыткыч орнотуп, ичине жылытуучу түтүктөрдү коюп, жылытайын деп жатам. Ушундай оюмду ишке ашыргандан кийин музыкалык магнитофонду орнотоюн деген ойдомун. Музыка была, аккумулятор поставить, значит, аккумулятор и чтобы подключить музыку. Ивандын ойлоп тапканына айылдаштары абдан таң калышкан. Я вырос в деревне, мы привыкли на санях, на телегах лошадиных. Мен ушул айылды өскөм. Биз чана менен жүргөнгө көнгөнбүз. Ал биздин айылга сыйбай турган нерсе ойлоп тапты. Москвичтин кузовун алып келгенде элдин баары муну эмне кылат деп таң калган. Кийин ат машина жасаганда айылдын баары таң калды. Не совсем понял, что это такое будет. Когда он запряг уже, вся деревня удивилась. Эми Мельников жергиликтүү жылдызга айланып, анын өнөрүн башка айылдыктарда үйрөнгүсү келип жатат. Понимаете, когда вокруг везде деревни погибают. Билесиңер бе, айланадагы айылдарда жашоо токтоп баратат, а биздики гүлдөп атат. Биздин айылга туристтер, окуучулар экскурсияга келип атышат. Башка айылдагылар анын ушул ат машинасын көргөнү атайлап келишет. Иван Николаевичтей кишибиз бар экенине Кудайга тоо. Есть такие люди, как Иван Николаевич. Мельников 3 чакырым алыс жердеги өзү сабак берген мектепке ат машинасы менен барат. Анын күчү 10 чакырымга чейин деле жетет. Бензин жана техникалык тейлөөнү талап кылбаган кыймылдаткычына болгону күнүнө 2 маал жем, чөп гана берип, сугарып туруу керек. Эми Пакистанга сапар тарталы. Бул өлкөдө болсо жүк ташуучу машиналарга сүрөт тартып, кооздотуу маданий символго айланган. Мындай өнөрлүү сүрөтчүлөр кадыр барктуу болсо, жергиликтүү эл дөңгөлөк үстүндөгү искусство деп аны менен сыймыктанышат экен. Карачи шаарынын чаңдуу көчөлөрүндө түрдүү сүрөт тартылган оор жүк ташуучу машиналар башка унаалардан дароо айырмаланат. Алар Пакистандын сыймыгы. 39 жаштагы Хайдер Али ошол машиналарды кооздогон сүрөтчүлөрдүн бири. Ал жардамчылары менен бирге Карачидеги устаканасында иштеп, каз катар тизилген машиналарды суйкайтып чыгарат. Өзү сүрөтчүлөрдүн тукумунан. Сүрөт тартканды мага атам үйрөткөн. Анын өнөрканасында бала кезимден аралашып жүрдүм. Мен балабакчага барган кезимде эле боюм жеткен жердин баарына коңгуроонун сүрөтүн тарта берчүмүн. Боюм өскөн сайын улам бийигирээк жерге тартып, боюм жетпесе отургучка чыгып тартчу элем. Атам мага бардык сырын үйрөттү. Ошентип кесипкөй сүрөтчү болуп калдым. Айдоочулар машиналарына ар кандай сүрөттү тарттыруудан тышкары саясатчылардын, белгилүү адамдардын, кээде чет өлкөлүк тарыхый инсандардын сүрөттөрүн да илип, кооздогонду жакшы көрүшөт. Машиналарды мынтип кооздоо эски унаалардын кемтигин жашырууга да жардам берет. Анткени бардык эле машиналар жаңы эмес. Кооздолгон машина кардарларды да өзүнө тартып турат. Бир машинага сүрөт тарттыруунун баасы арзан эмес. Көлөмүнө жараша $360 $11,000 чейин жетет. Балдарым автомобилди кооздотуп сүрөт тарттырсан гана айдайбыз дешти. Мен ушул өлкөдө жашайм. Эми биздин жолдордо кандай кооз машиналар жүрө тургандыгын дүйнө жүзү көрө алат. Сүрөт тартылып, кооздолгон машиналар Пакистанды тааныткан маданий белги болуп калды. Искусство чыгармалары тартылган машиналар Азия өлкөлөрүндө, ал тургай АКШ, Канадада да өткөрүлгөн ар кандай көргөзмөлөргө чейин барышат. Ошон үчүн сүрөтчү Али мага Кудай дүйнө элинин Пакистандын сулуу жүзүн көрсөтүүгө шарт түздү деп сыймыктанат. Эми ошол машиналарда тартылган сүрөттөрүнүн музейин ачайын деп каржылык колдоочу издөөгө киришти. Урматтуу көрөрман, мына ушул видео баян менен бүгүнкү Каректиев радио телепрограммасынын чыгарылышын аяктайын. Ушул жана башка көрсөтүүлөрдү Азаттык радиосунун интернеттеги сайтына жана YouTube-тагы баракчасына кирип көрө аласыз. Бүгүн жарым саат бою сиздер менен эфирде мен Бүйүкан Досалиева болдум. Кайрадан көрүшкөнчө саламат болуңуз.